Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, жылкы сүйүүчүлөр, чабандез балбандар, туугандар! Биз бүгүнкү чыгарылышта Аравандын Гүлбар айылындабыз. Гүлбардан алдыңыздардагы тору кашка Россиядан келген өспүрүм сатууга чыгып турат. Эгерде Россиянын тайларынан бир энчиге карабайм деген болсоңуздар, алдыдагы өспүрүмдү көрүп, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Бул өспүрүм тууралуу Буркан караке өзү бир маалыматын берет, сиздер менен чогуу көрөт экенбиз анда. Буркан ака, ассалому алейкум! Алейкум. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Жакшы, жакшы. Улак сезон маалында сиз өспүрүм чыгардыңыз, ака, бул? Кудай кааласа, анча мынча өспүрүм чыгарып турбасаң. Бул баягы өзүмдүн укаларым, мына айылдагы кошунам, укам болот, кошунам болот. Ошонун тайы. Энчиге деп алган тайы. Энчи бау экен, а? Энчи бау экен, мына мойну башы узун бир. Аткылам деп алган экен, ушуну чыгарып бериң, ака, деген да. Бир аз бир энчи бау экен, а, караке, а? Ооба. Энчиге алган экен. Энчиге алган экен, кичине тыйын керек болуп калып, эми баягы керек болсо терек жыгылат дейт го. Ошондой болуп атат экен да. Жакшы. Жашы канча бунун? Мунун жашы азыр 2, жазга 3 да булар. Жазга пышты. Жазга пышты. Ооба. 2ден 3кө чыкмак экен да, а? 2ден 3кө чыкма. Мойну башы узун жаныбар. Кудай кааласа. Бою дагы бийик экен, а? Алып таштап койсоң, ушулар, кудай кааласа, келечекте бир жакшы ат болот да. Ден соолугу жакшыбы? Минип үйрөтүлгөнбү? Э, бул мингиси жок эле экен, үйрөтүп алса болот эми мунучу. Мингиси азыр жок экен эми. Пока жок, а? Ооба, өзү жоош экен, мындай. Мингиси оңой эле үйрөнөт булар. Российский. Бою канча чыгып калат? Бою ушу 1,55тин аяк жагыдан, 1,55 деп кое берели. 1,55, а? Ооба. Узун субагай Узун нерсе экен. субагай экен. Жакшы, бир жакшы энчиге издегендер үчүн экен да. Ооба, ошо жакшы бир энчи кылам дегендер болсо, алып таштап койсо, кудай кааласа. Баасын айтың анда, караке, бир келиштирип. Бунун баасыны ушу 170 000 дейли, долларга жазып коесуң сен. Ооба, 170 000 сом кеми бар, а? Соодалашабызбы? Ооба. Соодалашабыз, баалашабыз, айтылган баасынан кеми болот. 170 000. Караке, анда соодаңызды берсин, ака. А, рахмат айткан. Ээсинин номерин жазабыз, а? Ээсинин номерин жазып коет. Ошону жазып коебуз, а? Неме кыла. Өздөрү сүйлөшөт, соодалашат, баалашат.